Бишкекте жыл утуунун негизги булагын көмүр түзөт. Учурда жепте жергиликтүү кара утун колдонулат. Ошол жылдын октябрь айында министрлер кабинети электр станциялары ачык акционердик коомуна кара жыранын Д маркасындагы көмүрүн импорт кылуу боюнча тапшырма берген. Буга чейин Бишкек жылуулук электр борборунда жергиликтүү көмүрдү пайдаланып келишкен. Ал эми Казакстандын кара жыра ачык акционердик коому менен түзүлгөн келишимдин негизинде бул жылга деп 400 000 тоннага келишим түзүлгөн. Кече 16 ноябрда ошол түзүлгөн келишимдин негизинде алгачкы рейси темир жол менен келди. Мында 4400 тонна көмүр келип түштү. Атайын эми түзүлгөн графиктин негизинде дагы да маал менен көмүр импорт болуп турмакчы. Алгачкы рейсте 64 вагон келди. Ал эми жептин кампасына баары батпайт. Андыктан графиктин негизинде маал менен келип турат. Баасы болсо тоннасы 53 доллардан эсептелген. Ошол тапшырма негизинде кара жыра ачык акционердик компаниясы менен 1 тонна үчүн 53,145 АКШ долларын баасында 400 000 тонна өлчөмүндө Д маркасында импорттук көмүрдү жеткирүүгө келишим түзгөнбүз. Бул жерде бул көмүрдү пайдалануу боюнча талдоо жүргүзүлүп, техникалык жана экономикалык бөлүгү бааланган. Көмүрдү жеткирүү 2022 жылдын ноябрынан баштап 2023 жылдын май айына чейинки мөөнөттө график боюнча жүргүзүлөт. Бүгүнкү күндө Бишкек жептин кампасында 172 000 тонна көмүр бар. Суткасына 7 000 тонна жагылат. Жылуулук борбордо эски жана модернизацияланган жаңы 2 блок бар. Импорттук көмүр топтолсо эскиге, ал эми жергиликтүү көмүр жаңы блокко жагылат. Сейчас мы очень рады, что в этом году заключается новый контракт. Вот вчера первая партия угля прибыла. Биз бул жылга түзүлгөн жаңы келишимге кубанычтабыз. Кечээ биринчи партиясы келди. Алгачкы колдоону сыноодон өттү. Жыйынтыгы чыкса күбө болобуз. Анан да бул келишимди баалайбыз. Электр станциялары ачык акционердик коому биздин негизги өнөктөш. Андыктан биз бул жакка келип ишмердүүлүккө күбө болуп, мындан ары алаканы жакшыртуу аракетиндебиз. Асылбек Байелиев жана Адиля Бубакер уулу, ЛТР, Бишкек.